Assalamu alaikum ardaqtuu körermandar, kutmandoo kuningizler menen, amansızdarbı, sak salamansızdarbı. Bugün biz sizlerge koçkorlordu körsötüp berebiz. Keçeki günü jalaŋ urgaçılardı körsöttük elek. Buyurursa azır jaş koçkorlordu körsötöbüz. Artınan mundan çoŋuraak koçkorlor çıkat. Bugünkü günge çıkarılış. Bul korodo mına ушул erkekler bolmokçu. Koozu tiş koçkorlor. Бирөөсү жаш кочкор, калгандары бир жашка чукулдап калган кочкорлор. Күзгү кочкорлор калган, күзгү кочкорлор. Мына ушул кочкорлор сатылат туугандар, дача сууда Манас аэропорт тарапта. Эртеңки күнгө муну койлор чыгат, ичинде көп койлор турат. Мына белгиси октябрда тууган. Старик. Эне старик. Дарбазанын жанына акыркы басып турган. Красавчик экен да. Кулагы 20. Бул эки чоңу, бирок августта туулса, берки октябрь, эки ай айырма бар экен. Айырмасы. Бирдей эле го бойлор, Нар кичинекейчи? Кичинекей 4 айлык болгон. Кичинекей 4 айлык болуп калды. Эми мына көрдүңүздөр да, кочкорлорду. Линияларында сурап коёрбуз, кичинекей 4 айлык болуп калыптыр. Азыр бааларын сурап коёюн. Мына октябрьский ушул экен. Баалар кандай коюлат булар? Ну, 45 000 болот октябрда. Бул октябрь, старик линия. Мына гигант линиясы 4 айлык. Анын баасы 30 000. Кичинекейдин баасы 30. 80 000 эмен станиктин неберелери. 35 000. 35 миңден. 30, 35, 45, 40 бой. 45. Туугандар, азыр дагы эки тиштерди көрсөтөбүз. Көрүңүздөр мына. Кочкорлорду бир четтен ары бери көрдүңүздөр. Байланышып көрөсүздөр. Жана айттым, эртеңки күнгө мынау койлор бар экен. Ушулар эртең чыгат. Мына үчөө эки тиштер. Линиялардан баштай берем, мына арттагысы граф кара менен сары грузин линия экен. Параметрлери кандай булардын ошондо? 93, 94 мың бою. Графтын эрес, бепсе керек, улаа 20. Эң чоң ошол да, 93, 94 экен. Наркылар 90 плюс болуп калабы ошондо? 90-дон бою. 90-дон? 90-дон экен наркы. Кулактар 19. 19-дан экен кулактары. Кара издесеңиздер, мына кара, сары десеңиздер сары, ал жакта габарит десеңиздер тек графтык турат. Эми азыр бааларын айтабыз. Алам десеңиздер ээс менен байланышып көрөсүздөр. Мына Мурат Касановдун короосунан чыккан козусунда. Мына ал бе? Малыштын баласы. Малыштын баласы экен, Мурат Касановдун короосунан чыккан дейт. Бааларын кандай кылабыз ошондо? Баасы 65 миң белгиси. Кара 45, наркы сары 50. Бул 65, кара 45, аркы сары 50 миң экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр, байланышып көрөсүздөр. Эки тиш кочкорлор чыкты. Мындан алдыңызда кооз тиш жаш кочкорлорду көрсөттүк элек. Булар эки тиштер мына. Күзгүгө коем десеңиздер көрүңүздөр. Баягы 500 миң кою барлар бар го. 20-20 же болбосо бир 10-дон ашык кочкорду алып туруп талпага коюп жибере турам. Ошондойлорго айта турган кочкорлор экен да, көрүңүздөр. Алып коюп жиберип көпчүлүк ошолор эки тиш коет го, мына эки тиш. Эки тиштерди алам десеңиздер, мына көрүңүздөр, үч баш. Тетип кооз тиштеринде үчөөсү жарай бересе керек күзгүгө.